Эм бул жерде сот реформа боюнча эмес, мен соттор судьялардын компетенция жөнүндө айткым келет. Чындыгында компетенциянын жогору төмөн болуп атат. Алар же жакшы окуган жокпу, же эмне себеп менен же жөн эле акыйдын эмес, мына президенттин аппаратын тапшырмаларды аткарып атышабы, мен таптакыр ошону түшүнбөй жатам. Эми ошол эле Нурбек Токтокунов жөн эле кылып салышты да, себеби жаткан жери жок. Мыйзам аткарылышы механизм жок. Мыйзамда бир топ кайчы пикирлер бар. Сот ошону эске алып башка чечимди чыгарса болот. Болмок. Мисалы ошол эле айып пулга салса. Туура эле болмок. Мындай жөн эле арест кылып бул туура эмес.